Сооротуучу Кудай. 18-апрель. Кудай улуу жана кудуреттүү. Ал кереметтерин сыйкырчыларга окшоп жасабайт. Ал кереметтерин сүйүүнүн атасы катары кылат. Бирок сүйүү сыйынууга, күтүүгө жана чексиз ишенимге толгон жүрөктөргө ачылат. Сүйүү абдан назик. Ал кереметтерин да, өзүн да башкаларга таңуулабайт. Баласы атасына ишенгендей, Кудайга толук ишенген адам гана анын улуу иштери менен кереметтерин көрөт.